Ассалам алейкум, урматтуу кой сүйүүчүлөр! Арашан баккандар, эмне баля эле болуп атат могул жакта? Могу Айбек деген брат чекеде турбайбы, ошол өткөндө 130 000 долларга Мельбург сатып атпадыбы беле. Эми азыр кайра эмени, Тойота Ланд Крузер трехсотканы 10 баш токтуга алмаштап салыптыр го. Катуу болуп кетти че-то, арашан багып эле болуп кетиш керек болуп калды окшойт. Ушул жактан эле болуп кетчү деп ойлоп атабыз. Мына карабайсыздарбы, могу 10 токтуну ар жагында турган машинага алмаштап салган. Мен бир 10 токту багып эле ушундай бирөө келип калса деп кой, 570ти же ушундай бир трехсотка алып келип, кел, алмаштайлычы депчи. 2023-жылкы. Кыялдансаң, таза эле асманга учасың го. Арашан багыш керек болуп калды, кыргыздар, арашан багайлы. Карачы, элдер жөнөкөй сөз сүйлөбөй калды, азыр арашан баккандар асманда учуп жүрөт го калкып. Эй, жер каякта, жер деп. Соодасына береке. Ассалам алейкум, жаамат! Бүгүн жакшы соода болду. Айбек Азаматтан 10 токту алды. Баасы 10 000 доллардан болду. Бландиндин прямой внучкалары. Экөөгө береке берсин. Сатканга, алганга насип этсин. 10 токтунун акчасына Ланд Крузерге башка башка алмашылды. Ушул машинага обмен болду 10 токту. Toyota Land Cruiser 300. Азамат атасына подарка кылды бул машинаны. Ке, машинаны көрүп койгула. 2023-жылкы. Экөөңөр береке табыш болгула. Алганга, сатканга Алла Таалам берекесин берсин. Машинаны Айбек Ойлор кут болсун сага. Айбек машинаны берди, бирок 10 токту берди. Буйрузун өтөн экен.